Assalamu alaikum жалпы мекендештер, амансыздар. Сіздер менен кайрадан эле Москва. Аккеме студиясында жаңылыктар, окуялар жана кабарлар менен. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 4-май ишембе. Дем алыш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы, көңүлдөгүдөй улансын. Болуп өткөн окуялар жана кабарлар менен тааныштырабыз. Сиздер бирден лайк басып, бизди колдоп кетиңиздер. Москвада отопление өтүшү менен күн сууй баштады. Бирок Москвада мекендештер бул суукту дагы Кудайга шүгүр анчалык суук эмеслигине баа берсеңиздер болот. Анткени Екатеринбургдагы биздин мекендештер азыр учурда өтө каттуу суукта отурушат. Екатеринбургда май өзүнү январь сезип алды. Кадимкиде кар жаап, баягы эле дворниктердин кадыры жана айлыгы көтөрүлүп калды. Жада калса, таксиде коэффициент көтөрүлдү. Екатеринбургдагы таксист мекендештер карда ишти кылгыла. Бирок летний резинада этияттап айдагыла. Жолдор тайгак. Ал эми такси кымбат дегендер лыжада жумушка барсын. Москвада суук болсо дагы кар жок, салыштырмалуу жазга окшош эле. Кече күнү сиздерге көрсөткөн окуучу кызды чапкан гангербаш мигрант болуп чыкты. Ушундай адамдар бардык бөтөн жердеги мусапырларды жаман көрсөтмөй болду да, кандай деп ойлойсуздар? Ал эми бул киши жакшы орус эле болуп чыкты. Анткени бул киши полицияга мышыгын таштаймын деген жеринен кармалган. Метродо мышык менен жүргөн бул кишиге жүргүнчүлөр полиция чакырышкан. Урушуп, талашып, полициянын үстүнө мышыгын ыргытам деген жеринен кармалып, учурда ушинтип камакта териштирүү иштери жүрүп жатат. Орус оюндагысын кылат деген канча дагы тууру. Ушул макалдын дагы бир аныктамасы ушул видеодо. Адамдар үйшүп жатса, элдин балдары жылаңайлак жүрүшөт көчөдө. Бүгүн Москвада билесиздер, түнкү саат 2-ге чейин метро иштейт. Так что түнү смело жүрө берсеңиздер болот. Бирок ден соолукту жакшы караңыздар, түнү суукта көп жүрбөңүздөр. Россияга иштейбиз деп келгенбиз, жумуш издегендер үчүн баягы эле биздин Telegram группа, жардам группада Москвада жумуштар бар. Ал жерде колдон келишинче 3000ден күнүмдүк жумуш, 3000ден жогору гана жумуштар чыгарабыз, 3000, 3500, 4000 ошондой жумуштар чыгат. Ошолордун бири менен сиздерди тааныштыра кетейин. Мекендештер, ассаламу алейкум. Метро Электрозаводскаяда крыша жапканы бир жигит керек. Башы айланбай турган, шустрый 2 ай бою толук иштейм деген жигит болсо эртең саат 8ден кеч калбай келсеңер. 3500дөн күнүнө төлөнөт. Ишеничтүү жумуш үчүн Москвага жазып жатам. Иштейм дегендер личкама жазгыла. Деп жазыптыр биздин бир мекендеш. Негизи эле Москва группасына чыккан жумуштарга деле алдын ала келишип, договорду кылып, жакшы сүйлөшүп, анан жумушка барыңыздар. Өзүңүздөр билесиздер, Москвада кидала деген бир балекет бар. Иш бүткөндөн кийин айлыгын ала албагандар көп. Телефондорун өчүрүп качып жүргөндөр көп. Андыктан сөзсүз түрдө аныктап, тактап, келишимди жакшы түзүп, анан кийин жумушту кылыңыздар. Ушул маалыматтар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Андыктан биздин каналды колдоп, каналга каттала кетиңиздер, бирден лайк басып, тууган урук жакындар менен бөлүшүп коюңуз. Анан дагы маанайды бузбайын десеңиз, сөзсүз документтерди өзүңүздөр менен кошо ала жүрүңүздөр. Регистрациянын суроогунда карап коюңуздар. Кантсе дагы бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 7911 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Ал эми жаңы келген биздин мекендештер үчүн квартирага койдурам десеңиздер, 8929 975 89 79 номерине кайрылыңыздар. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык болсун. Баарыбыз мекенге аман эсен жетели. Аман жүрүңүздөр. Москвада мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса, же өтүп кетсе, же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип турлайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвадан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.